Ёлчу. Был в Китае кто-нибудь? Нет. Кто вы еще был? Мектеп программасын алқағында қысқа уақыт ішінде Қытай тілін үйренген Бишкектегі номер 95-ші оқу тәрбие комплекс гимназиясының оқушылары бүгінгі қаншалық деңгейде өздештіргендерін сынап көрісті. Анкени білім ұясына Қытай ел республикасының Қырғызстандағы елшісі баш баққан. Оқушылар Қытай тілін ғана үйренбестен қоңшы өлкенің маданияты, елінің философиясы менен жақындан таныш. Ұшынданылан білім ұясында қытайлардың жаз майрамы ұштырылды. Бұл майрам Қытай елінде жаңы жылдың келіші, жаратылыштың жанданышының белгісі қатары малым. Бұл іс-шара учурда таажылуу вирустан жапа чегип жаткан Кытай элине кыргызстандык окуучулар тарабынан моралдык колдоо көрсөтүү максатында уюштурулган. Мындан тышкары эки элдин достугун даңазалоону көздөйт. Сегодня мы проводим это мероприятие в поддержку Китая. Бүгүн биз бул иш-чараны таажылуу вирус эпидемиясынан жапа чегип жаткан Кытай элине моралдык колдоо көрсөтүү үчүн өткөрүп жатабыз. Албетте биз достук мамилебиз бар элге кайгыруу менен көңүл айтабыз. Биздин мектеп Кытай тилин тереңдетип окуткан билим уясы болгондуктан бүгүн конокторго кыска уакыт ичинде окуучулардын Кытай тилин кандай үйрөнгөнүн көрсөттүк. Өз кезегинде элчи дагы жаш муунга талыкпай билим берип жаткан мугалимдерге жана таланттуу окуучуларга ыраазычылыгын билдирип, эки элдин биримдигин бекемдөө үчүн аракеттер токтоорун айтты. Ошондой эле мектепте Кытай тилин дагы тереңирээк окутуу үчүн компьютер жана китептерди беле кылды. Я очень рада, что в Бишкеке. Бишкекте ушундай жакшы шарттары бар мектеп бар экенине кубанычтамын. Мен да энемин, кызым бар. Эни катары ар бир бала ушундай ыңгайлуу шарттары бар мектепте окуса деп тилек кыларын билем. Албетте Кытай Республикасы балдардын жаркын келечегине салым кошуп, колгабыш кылганына сыймыктанат. Окуучулардагы элчини куру кол кетирбей, өздөрүнүн кол эмгегинен жаралган белектерди тартуулашты. Чынара Нурсейитова, Тилек Жуматаев, Нью-ТВ.